Саламатсыздарбы, урматтуу телегөрүүчүлөр. Мына биз адаттагыда эле сиздер менен планета программасынан кайрадан аман-эсен жолугуп отурабыз. Бардыгыңыздарга ушу ийгилик тилеп программабызды баштамакчыбыз. Биз адаттагыда эле ушул баарыбыз жакшы көргөн көгүлтүр планетабызда эмне деген окуялар, фактылар болуп өтүүдө. Ушуга кыскача сүрөт салмакчыбыз. Эмесе биз менен чогуу болуңуздар. Жер планетабызда ар түрдүү уюмдар абдан көп экендигин баарыбыз жакшы билебиз. Ошолдун ичинен эң таасирдүүсү, эң эле баарыбызга жагымдуу жана жугумдуусу десек да болот, бул Бириккен Улуттар Уюму болуп эсептелет. Көрсө, Бириккен Улуттар Уюму деген атты Экинчи дүйнөлүк согуш жүрүп аткан катуу учурда Америка Кошмо Штаттарынын 4 жолу шайланган президенти Франклин Рузвельт сунуш кылган экен. Бул окуя 1942 жылдын январь айында болгон. Бирок ошол жылы эле Бириккен Улуттар Уюму түзүлүп калган эмес. Негизинен ошол Гитлердик Германияга каршы согушуп аткан коалиция, тактап айтканда Агездеги Советтер Союзу, Улуу Британия жана Америка Кошмо Штаттары мына ушундай уюмду түзүүнү көптөн бери сүйлөшүп келишкен. Анын негизги милдети ошол фашисттик Германияны жеңүүгө калган адамзатты бириктирүү болгон экен. Акыры ишке ашты. Бул 1945 жылы Улуу Атан мекендик согуш негизинен аяктагандан кийин 26 июнда ушул маселе ишке ашылып кол коюлган. Анын эң негизги органдарынан болуп Генералдык Ассамблея деп аталат, ага көптөгөн мамлекеттер катышат. Ар бир өлкө бирден укуктуу, бирден орду бар да, бирден добушу бар. Мына ошол көп планетабыздагы ар түрдүү маселелерди чечет. Ал эми андан өткөн органы болсо Коопсуздук Кеңеши болуп эсептелет. Коопсуздук Кеңешинде 5 өлкө мүчө болуп эсептелет дагы. Ар биринин эгерде планета үчүн өтө маанилүү болгон маселелерди кабыл алууда вето коюп салуу укугу бар. Эгер вето коюлган болсо, ал маселе эч кандай ишке ашпай калат. Мына ушул 5 мамлекет булар Америка Кошмо Штаттары, Россия, Кытай, Франция жана Улуу Британия мамлекеттери. Мына ушул Коопсуздук Кеңешинде ар бир мамлекет өзүнүн вето коюу укугун далай жолу пайдаланышкан. Мына кийинки мезгилдерде дагы бир топ түрдүү окуялар болуп жаткандыгын жакшы билесиздер. Өзгөчө адамзаттын көңүлүн бөлгөн Сириядагы окуялар болуп жатат. Мына ушул Сириядагы окуялар боюнча дагы Кытай менен Россия бир нече жолу вето койгонго үлгүрүштү. Негизинен бул максат вето коюш эмес, ошо планетадагы эң негизгиси коопсуздукту сактоо. Согуш ортун чыгарып жибергенден алыс болду. Эгерде ар түрдүү аскердик конфликт, жаңжалдар чыгып кетсе, аны суу сепкендей өчүрүү деген милдеттер дагы турат. 1953-61 жылдары ушу Бириккен Улуттар Уюмун башкарган Даг Хаммершельд деген адам болгон. Мына ошол айткан экен: Бириккен Улуттар Уюму бул биздин планетабызга бейиш алып келүү үчүн жаралган эмес. Анын негизги милдети ошол жер шарындагы тозоктон адамзатты арылтуу деп айткан экен. Албетте, бул учкул сөз катары калып калды, бирок мунун мааниси абдан так берип турат десек дагы жаңылбайбыз. Мына ошол Бириккен Улуттар Уюму бүгүнкү күндө реформага муктаж деген сөздөр өтө көп айтылууда. Анан Коопсуздук Кеңеши өтө көп маселелерди чечүүгө мүмкүнчүлүгү бар экендигин айттык. Ага 5 эле өлкө кирбестен дагы бир нече өлкөлөр кириши керек, реформаланышы керек деген ойлор айтылып келүүдө. Мына жакын арада Бириккен Улуттар Уюмунун баш катчысын, жетекчисин шайлоо болуп өттү. Жаңы жетекчи дайындалды, ал кийинки жылы ишке киришет. Мына ушул өтө таасирдүү уюмдун жетекчилигине ким дайындалды,
жана ал алдына кандай максаттарды коюуда. Ошентип планетадагы эң таасирдүү уюм Бириккен Улуттар Уюмунда жетекчи алмашып жатат. 12 декабрда Португалиянын мурунку премьер-министри Антонио Гутерреш Бириккен Улуттар Уюмунун баш катчысы катары ант берди. Ал өзүнүн ишин расмий түрдө келерки жылдын 1-январынан баштайт. Өзүнүн алгачкы сөзүндө ар кайсы мамлекеттин эмес, жалпы уюмдун кызыкчылыгын коргой тургандыгын билдирди. Ошондой эле Гутерреш ал 3 чоң максат коёрунда айтты. Биринчиси улуттар аралык тынчтыкты бекемдөө. Кийинки мезгилде аскердик кагылышты токтотуу өтө чоң маселеге айланып баратат. Экинчиси ырааттуу өнүгүүнү камсыз кылуу. Жаңы жетекчи алдына максат кылган дагы бир проблема Бириккен Улуттар Уюмунун ички реформасын ишке ашыруу. Бул маселелер сыртынан жөнөкөй көрүнгөнү менен чындыгында өтө татаал. Аларды Бириккен Улуттар Уюмунун жаңы жетекчиси чече алабы? Жаңы баш катчы 67 жашта, португалиялык мамлекеттик ишмер. 1995 жылдан 2002 жылга чейин Португалиянын премьер-министри. Ал эми 2005 жылдан 15 жылга чейин Бириккен Улуттар Уюмунун качкындар боюнча жогорку комиссары болуп эмгектенген. Ал эне тилинен башка испан, француз, англис тилдеринде билет. Гутерреш Португалияны катуу башкарып, экономикалык кризистен алып чыга алган. Ал эми кетип жаткан баш катчы Пан Ги Мун Түштүк Кореянын президенттиги үчүн ат салышат деген божомолдор бар. Жаңы башталып аткан 21-чи кылымдын негизги өзгөчөлүктөрү кайсылар десе, көп нерселер айтылышы мүмкүн. Алардын арасында тилекке каршы өлкөлөрдөн, өз өлкөлөрүнөн орун алган үй жайын таштап, очогун таштап башка өлкөлөргө качып кетүү, жанын корголоп, жанын сактап калуу маселеси биринчи орунга чыгып жатышы деп дагы айтып калыштары толук мүмкүн. Чындыгында эле качкындар бүгүнкү күнү жалпы планетардык проблемага айланып кетти. Айрым бир цифраларга кайрылсак, бүгүнкү учурда азыркы мезгилде 65 миллион адам качкындардын статусун алып чет өлкөлөрдө жүрүшөт. Албетте, алардын баардыгын бир эле маселе өлкөсүнөн айдап чыккан жок. Алардын себептери дагы ар түрдүү болушу мүмкүн, бирок 65 миллион деген бул өтө чоң цифра экендиги белгилүү. Бул Европанын эң чоң өлкөлөрүнүн калкынын санына барабар деп дагы бекеринен айтылбайт. Мына 2015 жыл ушу эң жогорку чекке жетти качкындардын саны боюнча деп дагы айтып келишүүдө. Себеби дегенде ошол качкындарга дагы 5 миллион адам кошулду. Мунун негизги себеби Сирияда, Иракта жүрүп аткан жаңжалдар жана ошондой эле Сомалинин жанында пайда болгон Эритрея мамлекетиндеги жашоонун өтө татаалдашып кетиши менен катар согуш аракеттеринин да тынбай жүрүп жатышын айтышууда. Мисалы үчүн Жер Ортолук деңизи аркылуу гана Европага келүүгө аракеттенген 350 миң адам болду. Тилекке каршы жүздөгөн, ал турсун миңдеген адамдар мына ошол Жер Ортолук деңизин өтүп жатып курманда болушту. Европа албетте адегенде анча каршылык көрсөтпөгөнсүп качкындарды кабыл алып жаткан, бирок ошентип 100 миңдегенге, миллиондогон качкындар Европага келгенден кийин өзгөчө улуттук партиялардын жана ошондой эле калктын айрым бөлүктөрүнүн буларга карата көз карашы дагы, мамилеси дагы өзгөрүп жатат. Бул акыры эмнеге алып келиши мүмкүн? Качкындар проблемасы бул чечилчү проблемабы же болбосо адамзат бул маселени такыр эле чече албайбы? Еврокомиссия 3 өлкөнү Греция, Хорватия, Италияны сотко берди. Анткени алар качкындарды кабыл алып, Европанын мыйзамдарына ылайык каттоону жасабай жатышат. Еврокомиссиянын бул өлкөлөргө койгон эң негизги дооматы алар качкындардын баарынын бармак басымдарын каттоого албай жатышат. Маселен, Грецияда 500 000 качкындын 121 000 гана бармак басымдары катталган. Башка өлкөлөрдө деле абал ошондой. Италия менен Греция бул маселе боюнча Брюссельге дала ирет кайрылгандарын айтышат. Анда алар Түндүк Африкадан жана жакынкы Чыгыштан келген качкындарды кабыл алып, жайгаштырууга жардам берүүнү өтүнүшкөн. Бирок Брюссель мындай кайрылууларды жоопсуз калтырууда. Бул өлкөлөр проблемаларды жалгыздан чече албасын миграция боюнча Еврокомиссар Димитрис Авромопулос мойнуна алды. Бирок Брюссель маселени чечүүнүн натыйжалуу жолун таппай жатат. Ал эми Германияда болсо үйдүн тепкичинен немис кызды ыргытат деп
видео интернетке жарыяланып, толтура жинденген кайрылууларды жаратты. Качкындарды абдан колдогон канцлер Ангела Меркель Христиан Демократтар Союзунун съездинде Германияны 2015 жылдагыдай качкындардын каптоосуна жол берилбейт деди. Ошондой эле ал качкын аялдардын паранжа жамынып жүрүшүнө тыюу салууну сунуш кылды. Мына кирип калаткан 17-нчи жылды көптөгөн мамлекеттерде бийлик алмашуу менен коштолот деп бекеринен айткан жерибиз жок. Америка Кошмо Штаттарында шайлоо болгондугун биз дайыма бир нече жолу айтып келдик. Азерге жаңы президент шайланды. Дональд Трамптын тегерегинде ар түрдүү сөздөр, ар түрдүү божомолдор ушуга чейин эле токтобой келатат. Жеке эле ошол Америка Кошмо Штаттарында эмес, Европанын бир топ таасирдүү өлкөлөрүндө дагы мамлекет башчылары алмашылып жатат. Мисалы үчүн биз өткөндө айттык эле, Франциянын жетекчиси дагы өзүнүн кийинки жылы боло турган шайлоого барбай тургандыгын билдирген. Мына ошондой бийлиги алмашуу эми бир чети кокусунан деп да айтсак болот, бир чети балким ошондой болушу керек беле деген дагы ойлор айтыла калып атат. Мына өткөн жумада дагы бир өлкөнүн күчтүү, Европанын күчтүү өлкөлөрүнүн бири Италияда бийлик алмашылды. Анын себептери бул конституцияга өзгөртүү киргизебиз деген референдумдун ишке ашпай калышы болду болуш керек. Мунушулардын баардыгы бийликтин алмашышы балким планетабыздагы саясий, экономикалык акыбал башка бир нукторга кириши мүмкүн деген божомолдорго жооп болуп жаткансы. Мына кийинки учурда Ангела Меркель дагы ошол шайлоого барарын билдирди. Бирок анын акыбалы деле кээ бирлери ал турсун кыгыллары Клинтон менен да салыштырып жиберишүүдө. Анткени ошол эле качкындар жана биз айтып өткөн жана башка түрдүү проблемалар негизги экономикалык финансылык жүктү Европа кошунундагы Германиянын көтөрүп турушу дагы ошол немистердин өлкөсүндө Ангела Меркельге каршы ар кандай күчтөрдү түрткүлөп жаткандай. Мына ошол Италия мындан ары кандай барат? А эмне үчүн мына ошол референдумда анын жаш амбициялары өтө чоң болгон премьер-министри жеңилүүгө учурады? Матео Ренци Италиянын эң жаш жетекчиси эле. Ал бийликке 39 жашында келген. Италия оор мезгилди башынан кечирип жаткан. Ал өлкөнүн экономикасын оңдоп, саясий реформа жүргүзүүгө убада берген. Ал Италиянын парламенти сенаттын ролун азайтып, тескерисинче борбордук өкмөттүн укугун күчөтүүнү сунуш кылган. Сыртынан туура эле көрүнгөн бул маселеге каршылаштар абдан көп болчу. Керек болсо Ренци жетектеген өкмөттүн айрым мүчөлөрү да аны колдобой коюшту. Күчтүү оппозиция болсо өкмөт башчы өз бийлигин гана чыңдоону, өлкөнү каалагандай башкарууну көздөп жатат деп шайлоочуларды ишендире алды. Натыйжада Ренци жеңилүүгө дуушар болду. Анткени шайлоого катышкан италиялыктардын 60% реформаларга каршы добуш берип салды. Эми Италиянын проблемаларын бөлөк өкмөт чечүүгө аргасыз болот. Бир эле мисал, экономикада ички дүң продукция 12%ке төмөндөп кеткен. Италия экономикалык кубаты боюнча евромейкиндиктеги 3-чү өлкө болуп саналат. Ренцинин жеңилиши эксперттердин ою боюнча реформачылардын жолу абдан татаал экендигин дагы бир жолу далилдеп салды. Адам баласы эч актан бери көптөгөн ар кандай капсалаңдар менен күрөшүп келе жаткандыгын баарыбыз жакшы билебиз. Мына ошолордун ичинен эң эле орчундуусу теракт деп аталарын билебиз. Тилекке каршы мына ошол терактар кийинки мезгилдерде күчөп жаткандыгын баардыгыбыз жакшы билебиз. Мына биз айрымдарын эле эске салсак, мисалы Бесландагы окуялар, Россиядагы Волгоградтагы окуялар, ал эми мына ошол кылымдын баш жагындагы Америка Кошмо Штаттарындагы кош мунаранын талкаланып түшүшү эмне деген гана окуяларга алып келди. Негизи бул терактын тарыхы дагы кылымдардан кылымга кетет экен. Ошол эле Россиянын тарыхын алып көрсөк, бир топ жетекчилери ал турсун падышалары дагы ошол терактын курмандыктары болушкан. Америка Кошмо Штаттарынын атактуу президенти Джон Кеннеди дагы мына ушундай курмандыктын бири экендигин баарыбыз жакшы билебиз. Деги эле ушундай адамзаттын өмүрүнө каршы багытталган терроризмди кантип жеңсе болот деген маселе бүгүнкү күндө өтө актуалдуу болууда. Мына кийинки мезгилдерде эле эмне деген террористтик окуялар болуп кетүүдө. Бул жерде өлкөнүн
кандай системада экендигине карабай. Бир-бирине болгон каршылыктарды жеңип, жалпы адамзаттын өзгөчө өсүп келаткан жаш муундун коопсуздугу үчүн көптөгөн мамлекеттер өздөрүнүн жеке кызыкчылыгын, жетекчилери амбициясын алыс алып таштап, мына ошол терроризмге каршы биригиши керек экендиги эч актан эле белгилүү. Бирок тилекке каршы дагы бир жолу айталы, ал сөз жүзүндө гана калып калууда, сөздөн ишке өтчү убакыт эч ак эле келген. Терроризмдин илдеттери, анын кесепеттери кайсы өлкөнү болбосун куру таштай албайт. Анткени ал аскердик кармаш эмес, аерде фронтта жок, кайсы жерден эмне болуп кетерин көпчүлүгү билбейт. Демек буга толук бойдон жана мен бир жолу айткан сөзүмдү дагы бир жолу кайталап койгум келет. Жалпы адамзат бириккенде гана ушу терроризм сыяктуу кара такты жеңүүгө болот. Стамбулдагы көп адамдын өмүрүн алган терактты Курдистанга эркиндик шумкарлары деген куралдуу топ мойнуна алды. Алар буга чейин да ушундай окуялардын себепкерлери болушкан. 10-декабрь Түркия үчүн кандуу күн болду. Адегенде 40 миң адам көрүп отурган футбол жүрүп жаткан стадиондо жардыруу орун алды. Андан кийин полиция кызматкерлери отурган автобустун жанындагы машина жардырылган. Бир мүнөткө жетпеген убакыттын ичинде анча алыс эмес жерде жайгашкан паркта да экинчи жардыруу болгон. Анда полиция адамдарынан качып бараткан жан кечти өзүн жардырып жиберген. Бул теракт жеке эле кайгы капа алып келбестен Түркиянын калкынын биримдикке умтулуусуна да өбөлгө түзүүдө. Президент Реджеп Тайип Эрдоган: "Биз жан кечтилер менен аягына чейин күрөшөбүз. Алар бизди сындыра албайт. Биз эч качан майышып, кол куушуруп бербейбиз" деп айтты. Эрдоган бул күндөрү элге жакын болууга аракет жасады. Курман болгондорду узатуу сыйынатына катышты. Жарадар болгондорду ооруканаларга барып көрдү. Ошол эле күнү кечинде улуттук коопсуздук кеңешинин чукул чакырылган кеңешмесинде өткөрдү. Эксперттер Түркия, Сирия жана Иран жаңжалдарында өз позициясын бекемдөөгө да умтулат деген ойду айтышууда. Мына урматтуу теле көрүүчүлөр, билинбей эле мына менин да сиздер менен коштошор мезгилим жакындап келди. Эч кандай мына акыркы сюжетте айткандай терроризм коркунучу планетабызды каптабасын. Адамзат өзүнүн бейкут жашоосун гана сүрсүн деген ой менен бүгүнкү программаны аяктамакчымын. Бардыгыңыздарга жакшылык, ийгилик, ден соолук жана тынччылык каалап, мен сиздер менен коштошмокчумун. Саламатта калыңыздар.